Айгерим Салиева Түркават айылдық мектебінің 11-ші класының оқушысы. Жылда бұға чейін балаты майрамын кластағана тосып келішкенін айтады. Анткені ескі мектепте бардық оқушыларды батыр алчу жай жоқ болчу. Бұл ирет алғашқы жолы чоң салтанат ұйыштырылып. Балдардың бары жарқыраған жаңа мектептің спорт залына топтолған. Андықтан балаты майрамы өзгөчө шаң менен өтүді. Биз мурун жаңы жылды эски мектепте досконбуз. Ал эски мектептин класстары кичинекей болуп, бизге шарт жок болчу. Ал эми азыр болсо чоң мектепте, чоң спорт залда, актовый залда өзүбүздүн жаңы жылыбызды тосуп жатабыз. Жана ошондой эле кичинекейимде мен ойлочумун ушул эски мектепте бүтүп кетемби 11-де деп. Ал эми азыр болсо бешине бизге ушундай жаркыраган мектеп түшүп, бизге актовый залдарды, спортный залдарды куруп бергенине сүйүнөбүз. Жаңы жыл алды жаңы мектептин ишке кириши жалпы айылдыктарга кубаныч сунган белек болду. Мындай шартта билим алган жаш муун келечекте өлкө керегине жараган мыкты инсандардан болуп жетилет деген ишеним чоң дешет ата-энелер. Балдардын жаңы жылдарын, мындай майрамдарын, оюндарын келип көрө албайт элек. Кээде эшикте болот эми эшиктегидей да жамгыр жаап калат. Азыр жакшы, кудайга шүгүр. Балдар ойноп күлүп атат, ошол оюндарына ата-энелер да келип көрүп жыргап кубанып кетип атышат. Азыр бардык шарттар болду. Номер 102-чи Муса Сарыков атындагы бул мектеп 2015-чи жылга чейин негизги билим берүүчү билим уя болгон. Кийин орто мектеп болуп толукталып, 2021-чи жылы биринчи жолу бүтүрүүчү класс чыккан. Ага карабастан окуучулар билимде алдыңкылардын катарын толуктап, райондук, облустук олимпиадаларда ийгиликтерге жетишип келишкен. Биздин мектеп Барпа айылдык өкмөтү боюнча, ОРТ боюнча эң жогорку балды алды. Эң жогоркулар 185 балдан алышты. Ал эми олимпиада боюнча 2022-23 окуу жылында район боюнча биздин окуучулар биринчи орунду алды райондон. 120 мектептин ичинен биринчи орунду алды. Түркөбат айылы чек арага жакын жайгашкан, калкынын саны жыл санап өсүп келет. Андыктан эски мектепке окуучулар батпай таардык кылчу. Эми ал күндөр артта калды. Айылга 20 миллион 350 миң сомго 2 кабаттан турган 275 орунду спорттук жайы, ашканасы жана башка баардык зарыл шарты каралган билим уясы курулуп берилди. Кошуна айылда барып Алыкулов мектебине биздин окуучулар барып келет болчу. Ошол себептен дагы муктаждыгыбыз ошол себептен дагы болгон. 11 жылдык окуучуларда мектепке окуучулар баткан эмес. Ата-энелер мындай көтөрүлүп, анан кийин окуткула өзүңөр, ушул жерде окуткула балдарды дегенден анан ушундай муктаждыктар ушунчалык көбөйүп кетти бизде, ошол себептен жаңы мектеп курулду. Быйыл мамлекет мерчемдеген 100 мектептин 20-сы Жалал Абад облусунун аймагында курулуп, дээрлик бардыгы четинен пайдаланууга берилди. Ал арада жалпы өлкө боюнча жыл ичинде 211 мектепте курулуш жүрсө, анын 111 даяр болуп заманбап билим уяларында сабактар өтүлүүдө. Илияс Турдубай уулу, Буркан Матов, Алатоо 24, Жалал Абад облусу.